ушул эме баягы Бишкекте болуп өтүп аткандан кийин өзүбүздүн жерибизде өтүп аткандан кийин болельщиктер бар, өзүнүн баягы үйдүн немеси бар да, өзгөчөлүктөр бар да. Ошонун негизинде балдарыбыздын баардыгынын настрою жакшы, мен ойлоп атам. Алабызбы деп атабыз эми, канчасын буйруганы да биз баягы айта албайбыз, себеби бүгүнкү күндө мына 30тан ашык мамлекет заявка берип атышат. Андан сырткары мына командалар күчтүү, мына Япониядан келишет, Южный Корея, Монголиянын балбандары күчтүү, Казакстан, Өзбекстан, биздин балбандар, мына Тажикстан боюнча айтып өтсөм, мына Тажикстанда азыр 6 салмакта легионерлерди алыштырат азыр. Бүгүнкү күндө мына Россиядагы, Дагестандын балдары болушат. Алар да аябай мындай жакшы. Мына Бахрейн азыр жакшы, тоже легионер Россиядан. Бүгүнкү күндө дүйнө жүзү боюнча где-то 120 спортсменге жакын Россиянын легионерлери күрөшөт. Россия мамлекети, жана европейский мамлекет, Азияга, и даже по-моему Африкага чейин күрөшүп атышат. Алардын баардыгы баягы конкуренция большой да, аябай. Азыр чемпионат Азияда дагы аябай конкуренция аябай чоң. Тем не менее күрөшүш керек. Анан утам деп күрөшүш керек да баардыгы. Поэтому настрой жакшы, Кудай буйрса жакшы жетишкендиктерге жетишебиз деп ойлойм. Пожалуйста, Онунда не болуш керек? Онунда мындайда биз 11-inde башталат. Онунда биз ал жерде неме кылабыз, мындай прогон кылабыз, репетиция кылабыз, жанагы безопасность тияктарын баардыгын итож кетебиз. Пожалуйста, келиңер ошол жерде. Саат канчаларга чыгасыз? По-моему, саат 12-ге өтүп аттык беле, 2-ге деп атканбыз. Мен аны утачып туруп анан кимге айтып койсом болот. Бирөөнө айтып коем балдардын эгерде таанысы. Телефондан мага берип койгула, мен ошо телефонго звонок с участием премьер-министра. Кабинет министринин төрагасынын немесинде, тиги катышуусунда неме болот. Ошол болот. Ошондой жерде болот. Бишкек арена. Азыр бербедим адрестерин, мына жерде